Эфирде жума кайрык маалымат аналитикалык программасы. Алдыдагы 50 мүнөттө узап бараткан аптадагы орчун окуяларга сара эсеп салабыз. Студияда мен Самат Асипов, саламатсыздарбы? Жогорку кеңеш президенттик шайлоонун күнүн аныктап, расмий иш-чараларга уруксат берилгенден тарта өлкөдө шайлоо темасы кызыды. Борбордук шайлоо комиссиясы бекиткен эрежеге ылайык учурда талапкер жылдыруу жараяны гана жүрүп жатат. Азыркы учурга карата президенттикке атсалышууну каалагандардын санын жана сапатын көрүп, бул шайлоо деле мурдагылардан ашып гана түшпөсө, кем калчуда эмес деген пикирге келесиң. 15 күндүн ичинде жылдырылган талапкерлердин саны 11ге жетти. Алардын арасында ар кандайы бар. Саясат айдыңында белгилүүсү, белгисизи, укук коргоочусу, ишкери. Буга чейин бир нече жолу талапкер болгону, биринчи жолу чыгып жатканы, шайлоо алдында бир көрүнүп талапкерлигин коюп, шайлоодон кийин ынжыңсыз болгондору да кайра пайда боло баштады. Баарынан кызыгы талапкер жылдыруу жараяны 1 августка чейин, демек дагы бир айга жакын убакыт жүргүзүлөт. Андыктан талапкерлердин саны мурдагы шайлоолордогудай 100ге жакындайбы деген да тобокелчиликтер бар. Мыйзам жол берет, ат салыша берсин деңизчи. Бирок талапкерлердин саны боюнча дүйнөдө рекорд коюп, 2 кулач бюллетен көтөрүп жүргөнүбүздү элестетсеңиз, шайлоо өнөктүгүнүн жүрүшү менен кийинки материалда тааныштырабыз. Шайлоо өнөктүгүнө расмий уруксат берилип, талапкерлерди жылдыруу башталганына жарым айдан аша элек. Ушул 15 күн ичинде эле президент болуу ыдымагын билдиргендердин саны 10 ашты. Эгер мындай ыргак менен кете турган болсо, 1 августка чейин өлкө башчысы болом дегендердин катары 50ге жетиши мүмкүн. Быйылкы президенттик шайлоонун эң чоң өзгөчөлүгү бар да. Бул өзгөчөлүк азыркы иштеп аткан президент президенттикке кое албайт. Башкача айтканда, эгер 2 срок мүмкүнчүлүк болгондо биздин конституция боюнча, анда мүмкүн талапкерлер мынча болбойт эле, себеби иштеп аткан президенттин мүмкүнчүлүгү жана көбүрөөк болуп калат да практикада. Кыргызчылык баягы эмне үчүн мен эмес, менде деле Кудай урбадыбы, мен деле иштеп келгем, тажрыйба бар деген дагы муну дагы эстен чыгарбашыбыз керек да. Бул жолу президенттикке адаттагыдай эле Арстан Алай аттанды. Путинди биороботко салыштырып, бир жылдары Кыргызстанда кыш болбойт деген сөзү дагы деле элдин эсинде. Өзүнүн ойлоп табуулары менен элди эриктирбей, дайым күлкүгө салып турат. Мужики, зима есть! В Якутии -52. И зима не будет. И сами там видите. Да, видим. Вот за окном дети в снежки играют. Зима не будет. 30 января. Рига, Латвия, Европа. Сейчас -10, и вот это, черт побери, снег. Зима не будет, блин! Путина сложный биоробот. Поняли? Путин вам не краб какой-нибудь. Путин сложный биоробот. Сложный. Билбейм неге. Эң жарокер ысыгым. Укук коргоочу Рита Карасартовага болсо күйөөсү 1 000 000 сом белек кылып, ал каражатты БШКга күрөөгө койгону турат. Калган үгүт өнөктүгү жана башка керектөөлөргө элден жардам сурап кайрылганы турат. Көргүм келет, көргүм келет, миңирет. Айткым келет, сүйөм көлүм, сүйөм деп. Буга чейинки шайлоолордо боло жүрчү көрүнүш элге белгисиз. Мурда кийин саясат айдыңында аттары угулбаган адамдар бул жолу да пайда болушту. Бакыт Дегенбаев, Сайнидин Султанединов, Камила Шаршекеева, Талатбек Масадыков, Назарбек Нышанов. Турмуш өзү көрсөткөндөй шайлоодо гана жарк этип чыга калган ысымдардын көпчүлүгү шайлоодон кийин көп өтпөй эле унутулуп калат. Ийиндине да, эй, балдар. Өмүрүн менен бекер унутулбайсың. Мен кайдыр көрсөм, башы бир көрсөм. Президенттикке талапкерлигин коюу боюнча Турсунбек Акун менен анын түбөлүк оппоненти Турсунбай Бакир уулу алдына эч кимди салбай калды көрүнөт. Бул жаатта экөөнүн көп жылдык тажрыйбалары бар. Турсунбек Акун өзү айтып жүргөндөй ал жөнөкөй эмес адам. Эмнеге ушундайсыңар? Эми кээ бир талапкерлерди мен ойлоп атам, ак үйгө эмес, түз эле Чым коргоонго алып кетчү кандидаттар да болуп атат. Бу дагы эми баягы айтып атпаймынбы, мындай трагедия деле кылбаш керек, себеби ким акылдуу экенин, ким лидер экенин, кимдин колунан келет, ким келесо экенин кыргыз эли билет. Ошон үчүн мындан чоң деле трагедия кылбаш керек. Ошон үчүн азыр мына ушул факторлор негизги баягы себептер болуп атат да, эмне үчүн мынча чыгып атканы. Ну, мы все понимаем, что отдельные кандидаты идут, то есть подают свои заявления
Я бы называл это политическими хотелками. Биз баарыбыз түшүнүп турабыз. Кээбир талапкерлер Борыш Айкомго арыздарын жөнөлө берип жатышат. Аларды мен саясий каалоочулар деп атап коёт элем. Тактап айтканда реалдуу саясий салмагы жок. Калктын деле колдоо сарсар. Буга карабастан президент болом дешет. Кээбирөөнүкү бул оору, айрымдары жөн гана өзү жөнүндө билдирип коюуну каалагандар. Эмне кыл дейсиңер? Мыйзам жол берет экен. Андыктан БШК баардыгын каттаганга милдеттүү. Ал эми Бакыт Төрөбаев болсо өнөктүктүн алдында атайын президенттик суфлер сатып алып, анын жардам менен партиянын съездинде сөз сүйлөгөн. Бирок мындай аракет өтө деле натыйжалуу болбогонун съездге күбө болгондор айтышууда. Ошондой эле Борыш Айкомго документтерин Темир Сариев да тапшырды. Буга чейин күтүлүп жаткандай республика атажурт талапкер катары Бабановду көрсөттү. Жакында Кыргызстан социал-демократтар партиясы өз талапкерин аныктайт. Ал буга чейин саясий кеңеш бекиткен Сооронбай Жээнбеков болору күтүлүүдө. Азыркы учурда башка маселе коомчулуктун тынчын кетирип жатат. Мурда соттолгон же учурда кылмыш иши козголуп, соттук териштирүүдө жүргөн адамдар президенттикке бара алабы деген суроо турат. Бул маселе көптөн бери эле талкууланып, андан улам бул багытта шайлоо мыйзамдарына өзгөртүү киргизүү демилгелери да көтөрүлүүдө. Кроме формальной юридической точки зрения, безусловно, важную роль. Маселенин юридикалык жагынан сырткары моралдык, этикалык бөлүгү да чоң роль ойнойт. Мурда соттолуп, кийин соттуулугу жоюлган адам деле кандай жоопкерчилик ала алат? Муну эл өзү гана баалап чечим чыгарышы керек. Албетте, тажрыйба көрсөткөндөй коррупция боюнча айыпталгандар калктын жетиштүү добушун топтой алышпайт. Андыктан мыйзамдарга өзгөртүү киргизүү зарылчылыгы бар, бирок азыр эмес, шайлоолордон кийин. Анткени атайын жасалган иш деп да айыпташы мүмкүн. Буга чейин жергиликтүү кеңештерге болгон шайлоо көрсөткөндөй, биз анда таза саясий элитаны тандай алган жокпуз. Мыйзамдар алсыз болгондуктан криминал аралашкан көп адамдар шайлоодо өтүп кетишти. Азыркы учурда кимиси баардык тиешелүү документтерин топтоп БШКга өткөрсө да, ал толук кандуу талапкер болуп эсептелбейт. 31 августка чейин 30 000 адамдын колун топтоп, мамлекеттик тилден сынак тапшырып, жана 1 миллион сом күрөө коюлгандан кийин гана борбордук шайлоо комиссиясы аларды талапкер катары каттоо маселесин карай баштайт. Мурдакы шайлоодо дагы 86-87 талапкер коюлса, бюллетенге 14-15 талапкер кирген убакыттар бар. Ошон үчүн бул саам деле ушундай болушу мүмкүн. Талапкерлер канча көп жылдырылбасын, бирок баягы шайлоого даярдык көрүү процессиндеги кол чогултуу, шайлоо күрөөсүн коюу процесстеринде ошол этаптарга келип, талапкерлердин саны азайып кетиши мүмкүн. Серепчилер Кыргызстанда президенттик шайлоо сайын мынча көп талапкер чыгарын бир нече себептерге байланыштырышат. Негизи дүйнөлүк тажрыйбада элди бириктире турган бир улуттук лидер жок убакта мына ушундай көрүнүш орун алат. Чынында баягы көпчүлүк эл ынанган мындай бир чын эле мына ушул бизди жетелеп кетет, ушул биздин лидер деген адам болбой атат. Лидер жокто баягы күчтүү талапкер жокто майда талапкерлер чыга берет. Мен дагы лидер болсом деген үмүт менен. Бу дагы мындай мыйзам ченемдүү нерсе да. Анан үчүнчү бир чоң фактор менин жеке пикиримде бир дагы саясий партия баягы Американын ыкмасына салып, мисалы мындай ички лидерин аныктаган жок да, баягы праймерис деп коебуз го, ошол болгон жок. Жөн эле фактически эле лидерлерин эле көрсөтүп коюшту. Бул дагы бир жолу тастыктап атат, биздин партиялар бул мындай бир эле адамдын партиясы. А жерде ички демократия деле жок. Ички мындай креативдүү жаңы лидерди издейли, программаны метели дегенде эле мындай саясий маданият жок. Ошон үчүн азыр мына болгон партиялар өзүнүн лидерин көрсөтө баштады. Азырынча улуттук лидер ким болору жана шайлоонун жыйынтыктары кандай чыгары эч кимге белгисиз жана бул факт. Бул болсо добуш берүү жараяны Кыргызстанда ачык айкын жана таза өтөөрүнүн кепили экенин адистер белгилешет. Самат Асипов, Бактурсун Дүшөнбеков, Тимур Сыдыгалиев, Коомдук Биринчи канал. Ушул аптада Өмүрбек Текебаев жана Дүшөнкул Чотоновдун иши боюнча соттук териштирүүлөр улантылды. Анда кылмыш ишинде башкы күбө катары өтүп жаткан орусиялык ишкерлер Леонид Маевский жана Алексей Модин көрсөтмө беришти. Эске салсак, Леонид Маевский укук коргоо органдарына арыз жазып, ата мекенчилердин лидерине 1 миллион доллар бергенин, бирок ал айткан убадасын аткарбай жана анын акчасын кайра кайтарбай койгонун билдирген.
Алексей Модин Орусиянын жараны, Skyl Mobile жоопкерчилиги чектелген коомунун мурдагы башкы директору. Тергөөнүн маалыматына ылайык, дал ушул адам Текебаев менен Леонид Маевскийге ортомчу болуп, анын катышуусунда миллион доллардын ордуна Мегаком уюлдук компаниясына көзөмөл жүргүзүү убадасы берилген деп айтылууда. Биринчи 300 000 долларды Модин жеке өз колу менен берген. Вот деньги, первый транш в размере 300 000 долларов, который мне передал Маевский. Леонид Маевский мага берген 300 000 доллар өлчөмүндөгү акчаны мен ВФА борборунун 6-чы кабатындагы кеңседе Мамат Керимовко бердим. Тилекке каршы акча эч бир күбөсүз жеке мен аркылуу берилген. Андыктан Текебаевдин адвокаттары дайым эле мен же Мамат Керимов ал акчаны тийиштүү жерине бербей коюшу мүмкүн болгон деген шылтоону айтып жатышат. Бирок Маевский менен Текебаевдин кийинки жолугушууларында алар акчаны алганын жокко чыгарышкан эмес. Анткени Маевский Текебаев Мегакомго тышкы башкаруу киргизүү боюнча милдеттенмесин аткарбай койгондо кайрадан акчасын кайтарууну талап кылган. Свои обязательства по поводу внешнего управления в компании Мегаком. Сотто Текебаевдин жактоочулары жана ал өзү баш болуп Модинге психологиялык басым көрсөтүп, соттук териштирүүлөргө тиешеси жок маселелер боюнча суроолорду жаадырып туруп алышты. Күбө өзү дагы иш боюнча бир да сөз айтылбаганын, анын көрсөтмөлөрүнүн баардыгы адвокаттар тарабынан бурмаланып турганын билдирди. Все, что я говорил вчера и сегодня, абсолютная правда. Менин кечээ жана бүгүн айткандарымдын баары чындык. Текебаев жана анын адвокаттары залда отургандарды адаштырууга түртүп жатышат. Бул ишке такыр тиешеси жок суроолорду берип жатышат. Совершенно не относится, по моему мнению, к данному делу. Текебаевдин жактоочулары Алексей Модиндин катышуусунда өткөн тергөө экспериментинде сындаганга үлгүрүштү. Анда Модин Текебаев менен Леонид Маевскийдин биринчи жолу өкмөт үйүндө жолукканы тууралуу айтып берген. Бул жолугушууда Мегакомго тышкы башкаруу киргизүү маселеси талкууланган. Соттолуучунун жактоочулары тергөө эксперименти Текебаевдин эмес, 2010 жылы убактылуу өкмөттүн биринчи орун басары болуп турган Алмазбек Атамбаевдин иш бөлмөсүндө өткөн деп билдиришүүдө. Эгер алардын бул айткандары чын болсо, анда иш анык саясий жаңжалга айланмак. Азыр Модин көрсөткөн кеңседе биринчи вице-премьер-министр иштейт. Ал эми 2010 жылы бул чоң кеңсенин ордунда эки иш бөлмө болчу. Кийин бузулган дубалдын бир капталында Текебаев, экинчи жагында Атамбаев иштеген. Этот кабинет раньше был из двух кабинетов состоял. Вот видим мы 4 окна. Кеңсе мурун эки иш бөлмөдөн турган. Бул жерде эки терезе, биягында эки терезе, ортосунда дубал турган. Бул жагында убактылуу өкмөттүн биринчи орун басары Атамбаев Алмазбек Шаршеновичо отурган. Бул жерде иш бөлмө, ал эми ары жагы кабылдама болгон. Бул тарабында болсо убактылуу өкмөттүн орун басары Өмүрбек Чиркешевич Текебаев отурчу. Биз көрүп турган ачык эшик тарабында кабылдама болчу. Была его приемная. Пожалуйста. Здесь была его приемная и вот дверь, которая ведет в коридор. 2010 жылы биринчи вице-премьер болгон Бабановко бул кеңсе тардык кылган. Ал ортосундагы дубалды бузуп, эки кеңсени бир иш бөлмө кылуу тапшырмасын бергенин өкмөт үйүнөн тастыкташты. Текебаевдин мурунку кабылдамасы азыр эс алуу бөлмөсүнө айланган. То есть, как мы видим по акту приемки выполненных работ за декабрь месяц 2010 года. Биз көрүп тургандай 2010 жылдын декабрындагы кабыл алуу актысында буйрутмачы президенттин иш башкармалыгы болгон. Дал ушул биз турган 307 кабинетте оңдоо иштери жасалган. Ошондогу ортодогу дубал алынган. Бул ошол кездеги актыларда даана көрүнүп турат. Эки иш бөлмөнү бир чоң кеңсе кылып бириктиришкен. Вот. То есть получается, вместо двух кабинетов, да, и двух приемных стала одна приемная и один большой кабинет, да? Да, можно сказать, что и два кабинета объединили, большой один кабинет. То есть вот получается объект ремонтно-восстановительной работы, кабинет номер 307, здание расположено по адресу улица Абдумаманова, номер 207. То есть где мы сейчас в данное время с вами находимся. То есть правая сторона раньше была 307 кабинет, левая сторона 306 кабинет. Сейчас это все объединено в одно. Сот отурумунда экс-депутат Өмүрбек Абдрахманов Атамекен партиясынын айрым мүчөлөрүнөн 1 миллион доллар пара тууралуу угуп, орусиялык ишкерлердин Текебаевден акчаны кайтарууну талап кылган жолугушуусунун күбөсү да болгонун тастыктады. Андан кийин сотто Текебаев менен Чотоновдун ишинде башкы күбө катары өтүп жаткан Леонид Маевский көрсөтмө берди. Ал буга чейин сурак учурунда айтылгандардын бардыгы чындык экенин,
7 жыл мурун Текебаевке 1 миллион доллар бергенин дагы бир жолу тастыктады. Сотто видео жана сүрөт тартууга тыюу салынган. Андыктан сот отурумунан кийин Маевский ЖМК өкүлдөрү үчүн маалымат жыйынын өткөрүп, жактоочулар анын көрсөтмөсүн чаржайыт кылуу аракетин көрүшкөнүн айтып берди. Но некоторые вещи, честно говоря, для меня произнесли некий моральный шок и некий психологический шок, о чём я там достаточно сильно переживаю, то, что я услышал. Ну, смотрите, вопрос заключается в чем? Значит, идет допрос, да, мне задают. Я говорю честно, откровенно, я такого-то числа, там, такого-то мая был в кабинете у Текебаева. Значит, со мной были в кабинете такие-то люди, да, значит, и состоялся такой-то разговор в присутствии вот этих свидетелей. Значит, мне, значит, защита Текебаева дает вопрос: а какая табличка висела, значит, на дверях? А что на этой табличке было написано и прочее? Я говорю, мы будем по сути разговор разговаривать, был такой разговор или не был разговор, или была эта табличка, или не была эта табличка. Это первый момент. Из-за чего я, в общем-то, шок получил. Ну как, приносят справку, что в этот день происходило. Оказывается, в этот день, когда происходила наша встреча, в Оше было, там, были беспорядки, в Оше было, значит, там, кровопролитие, там, масса людей погибла, и были чрезвычайные меры предприняты, и так далее, и так далее. Там масса людей погибло, и была реально чрезвычайная ситуация в Республике Киргизия. Но знаете, как сказать, для меня, честно, так эмоционально. То есть, там льется кровь, да, люди. Ты приехал ко мне в ресторан, сидишь со мной в ресторане, пьешь водку, значит, и разговариваешь о том, как получить деньги, да? Но я задаю себе вопрос, простой, четкий, понятный. А верх цинизма вообще какой-то есть или нет, да? Сотто күбөлөргө адвокаттар тарабынан ондогон суроолор берилген. Бирок анын көпчүлүк бөлүгү негизги ишке тиешеси болбогонун мамлекеттик айыптоочулар белгилешет. Андыктан жактоочулардын аракети күбөлөрдү адаштырып, көрсөтмөсүндө карама-каршылыкты пайда кылуу дешет. Анткени кылмыш 7 жыл мурун орун алгандыктан майда барат нерселер унутулуп деле калышы мүмкүн дейт. Соттоочулар ар кандай шылтоо менен сот процессин создуктуруу аракетин кылып атат. Бирок агарыбыздан азыркы күндө 4 күбө суралып, ал көрсө отурумда процессте Маевский толук Текебаев менен Чотоновту 1 миллион доллар акышын бергендигин далилдеп тастактап берди. Азыркы учурда Текебаев менен Чотонов бу кылмыш ишин саясат аралаштырып ошо өздөрүнүн соттолуучу сот эмесин жоопкерчилигин качуу аракеттери жасап, бирок бул иш саясатка аралашпаган. Жөнөкөй кылмыш иш коррупция деген иш козголуп туруп, азыр сот процесс жүрүп жатат. Орус ишкери убагында Альфа Телекомдун 49% акциясын 300 миллион долларга сатып алууга даяр болгон. Бирок ортодон Текебаев Маевскийге башка сунуш киргизип, миллион доллардын ордуна Мегаком уюлдук компаниясына көзөмөл жүргүзүү убадасын берген. Бүгүнкү күндө аталган компанияны мамлекеттик мүлк министрлиги 49 эмес 100% акциясын 306 миллион долларга баштапкы баа менен сата албай жатат. Уюлдук байланыш компаниясынын баасы 7 жыл ичинде 2 эсеге арзандап, мамлекеттин казынасы тиешелүү пайданы ала албай келүүдө. Вы поймите вопрос какой. Здесь же вообще речь идет не о миллионе долларов, которые там, он мне задолжал, который мне не отдал. Речь же идет о другом. Вы, если так внимательно отнесетесь к этому, какой ущерб наносит коррупция. Вот смотрите, мы тогда за пакет 49%, и мы хотели докупить там ряд акций, да, там, но мы за пакет готовы были заплатить 300 миллионов долларов. Да? Как эти деньги платятся? Значит, платится очень просто. Мы делаем, значит, оценку компании. После этого я вел переговоры с Deutsche Bank. Часть денег я должен был вложить своих, и часть денег взять кредитных, да? Значит, для того, чтобы все это дело развивать. Что на сегодняшний день происходит? Тогда эта сделка не состоялась. Тогда вот это не продали компанию. Посчитайте, сколько сейчас стоит компания Мегаком. Вся. Что получилось? Ее кто-нибудь покупает, компанию Мегаком? Есть какие-нибудь желающие, не желающие купить эту компанию Мегаком? Нет, правильно, нет? Нет. Какой ущерб нанесен коррупции? Если бы тогда мы вошли, мы купили эту компанию, мы за 51% готовы были, там, ну 49% там было государство, потом у нас были мысли, как увеличить все это дело до контроля, заплатить 300 миллионов. А сейчас сколько эта компания стоит? Мындан сырткары ал буга чейин тергөө учурунда, бүгүн сотто дагы Текебаевке калп детекторунан өтүүнү сунуштаганын, чыгымдарын өз мойнуна алаарын убадалаган. Бирок айыпталуучу тарап мындай сунуштан баш тартканын белгиледи.
Долговременной ставки я предложил господину Текебаеву одну простую, четкую и доходчивую вещь. На сегодняшний день техника движется достаточно серьезно, не только телекоммуникационная. Я ему предложил, пойдем, назовите мне компанию, которая готова нас с тобой проверить на детекторе лжи. Да? Значит, скажите, эта компания пускай будет российская, киргизская, там, иностранная. Я готов проплатить деньги вам за эти данные. Давайте мы пройдем, ответим на эти вопросы. Значит, вру я или не вру, лгу я или не лгу. И после этого эти вопросы будут у нас фигурировать в деле. Господин Текебаев от этого дела категорически отказался. Я по-прежнему поддерживаюсь такого же действия. Я готов ответить на детекторы лжи. Андыктан Маевский бул иште эчкандай саяси боек жок экенин белгиледим. То, что происходит с господином Читоновым и господином Текебаевым, это их личное, как сказать, это их личное... Это их личная инициатива. Все, что они сделали, то есть сидят за решеткой, их там не Текебаев, не этот самый, не Атанбаев, ваш президент посадил, они себе посадили лично. Момент какой? Ну, взяли миллион долларов, ну, не получилось что-то. Ну, ты хоть по-человечески себя веди, понимаете, да? Мы тебе отдадим, у нас что-то получается, не получается, какой-то бизнес. Но не так, когда тебе там начинают угрожать в кабинете и как сказать, пальцы гнуть, что там я тебя там посажу, я тебя там то, другое сделаю. Вы поймите правильно, мне 57 лет, я много чего прошел. Я начинал служить на подводных лодках, 613 проект, я много в своей жизни видел. И не господину Текебаеву мне пугать. Я его предупредил, ты не того пугаешь. Это первый вопрос. Второй вопрос. Надо было сидеть и не болтать. То, что там я кинул Маевского, да мы там российских бизнесменов перекидали и прочее, да мы здесь все контролируем, да это знает весь Казахстан, все знает Киргизия. Сидел бы и молчал. Что мне не доносилось все это дело? И что, не считал, что я не отвечу за это дело? Да я ждал время, я ждал, когда я смогу предъявить все эти обвинения. Поэтому никакой политического заказа, никакого политического заказа на господина Текебаева нет. Есть нормальные бизнес-отношения. Он кинул, он за это дело должен ответить. Все. Маевский анын акчасы кайра кайтарылып калса, бардыгын тыйынына чейин кайрымдуулукка жумшаарын билдирди. Ал убагында миллион доллар бергендерден тил кат алынганын, бардык документтер ишке тиркелгенин да маалымдады. Самат Асипов, Бактурсун Дүйшөнбеков, Азамат Кыдыртоктоев, Коомдук Биринчи канал. Кыргызстанда жол кырсыктарынын саны күн сана өсүп, анын кесепетинен адам өмүрлөрү кыйылган жагдайлар тууралуу жаңылык азыр элди көп деле таң калтырбай калгандай таасир берүүдө. Анткени дөңгөлөк алдында калгандарды маалымат булактарынан көп эле окуп, кээде кабырга кайыштырган кырсыктардын күбөсү өзүбүздө болуп калуудабыз. Кырсыктын себептери баягы эле жол эрежесине кайдыгер мамиле, жолдогу паракорлук. Ошондой эле автожолдордун сапаты да көп кырсыктардын себеби экени жашыруун эмес. Жол белгилеринин жоктугу, адамдардын жолду уруксаат берилбеген жерден кесип өтүүсү, ылдамдык чендеринин жетишсиздиги мына ушул окуяларга себеп. Жолдор баштан аяк жасалып, мелмилдеген трассаларга айланган аймактарда чынында эле жол кырсыктарынын саны кескин кыскарып, жүрүүгө да өтө ыңгайлуу болуп калды. Буга мисал Бишкек-Торугар жолунун бир бөлүгүн атаса болот. Бул жагы Борбордон көлгө, ары жагы Нарын Атбашыга чейин зымылдаган жол курулуп, бардык талаптарга жооп берет. Эми мына ушундай иштерди кооптуу делген аймактарда улантып, жол инфраструктурасын жакшыртуу милдети өкмөттүн мойнунда турат. Чынында эле жол экономиканын күзгүсү жана күрөө тамыры. Бүгүнкү күндө башкы милдеттин бири жолдорду куруу жана салынып жаткан жолдордун сапатына өзгөчө маани берилип жатат. Себеби сапаттуу жолдор болмоюнча экономика өнүкпөйт, аймакты социалдык жактан көтөрүү да кыйын. Ушул тапта өлкөнүн бардык аймактарында жолдор реконструкция болууда. Биринчи жолу бюджеттен өлкөнүн ички жолдорун салууга 750 миллион сом бөлүндү. Туристтик аймак Кысык Көлдө балыкчы тамчы корумдук каттамынан сырткары облуста ички жолдор да оңдолууда. Тоң жана Түп райондорунда Каракол шаарынын Кыдыракет, Токтогул сыяктуу башкы көчөлөрү оңдолуп жатат. Аны менен кошо Чүйдүн 4 районунун ички жолдору салынууда. Бул жолдор оңдолсо аймактагы гана эмес, Бишкектеги тыгындар да азаят. Романовка, Камышановка багытындагы автожол Манас аэропортуна чыгат. Алыскы Тогузтороо районунун ички жолдору да быйыл салынып бүтөт. Мында жүрүп жаткан жумуштар менен жеринде өкмөт башчы Сооронбай Жээнбеков таанышып, бул иште аткарып жаткан жол тейлөө ишканасынын ишмердүүлүгүнөн да кабар алды. Негизги көңүл түндүк түштүк альтернативдик жолун салууга бурулууда. Жолдун көпчүлүк тилкеси асфальттанды. Премьер-министр Казармандан Жалал-Абадка чейин участокту кыдырып, аткарылып жаткан жумуштарга күбө болду. Түндүк менен түштүктү бириктире турган даңгыр жолдогу иштер кызуу жүрүп жаткан убак экен. Жол курууда заманбап технология колдонулуп жатат. Бул жол Кыргызстанда биринчи жолу Шебеновчто мастиковый асфальт болуп эсептелген технология менен курулган. Бул жолдун калыңдыгы, асфальттын калыңдыгы 16 сантиметр, биринчи слою 9 сантиметр, экинчи слою 6 сантиметр,
жолдун негизги максаты жүк көтөрүмдүүлүк. Бул жолдо бир аз көбүрөөк каралган. Себеби бу жолдун узак мөөнөт эксплуатацияга берилгендиги 15-20 жылдан ашык эсептелет. Казармандан тартып Жалал-Абадка чейинки бул тилкеде иштин 46% бүттү. Азыркы тапта жер жумуштары, көпүрө салуу жана дренаждык система орнотулууда. Казармандан туннелге чейин 21 чакырымга асфальттын биринчи каты төшөлдү. Адистердин айтуусунда жолду куруудагы инженердик ыкмалар менен материалдар Кыргызстанда биринчи жолу пайдаланылып жатат. Проектте көп нерселер биринчи жолу киргизилип туруп, жаңы бардыгы курулуштары жүрүп жатат. Ошонун бир өзгөчөлүгү бул нагрузка, мына жолго түшкөн транспорттук каражаттан түшкөн нагрузка күчтүн өлчөмү. Биздин Кыргызстанда буга чейинки өлчөм 10 тоннаны түзгөн окко болгон. Ал дүйнөлүк практикада бардык мамлекеттерде уже давно 13 тоннага өтүп кеткен. Ну, биринчи этап катары бизде Кыргызстанда азыр 11,5 тонна кабыл алынган. Ошого расчёт болунган мына азыркы болгон конструкциялардын бардыгы. Жолду куруудагы иштин кайнап жаткан жери мына бул тоону тешип туннель салуу иштеринде болуп жатат. Чокусу көктү тиреген көк арт ашуусун тешип өткөн туннелдин түндүк-түштүк тарабында тең. Жумуштар кызуу жүрүп жатыптыр. Мында бардык күч туннелди бурулоого жумшалууда. Учурда жумуштун 20% аяктап калыптыр. Туннелдин түштүк тарабынан 255 метр казылды. Ал эми кошумча туннель 265 метр бурулганды. Түндүк тарабынан да бир топ жумуштар жасалып жатат. Ар көздөй 312 метр. Кошумча туннель болсо 484 метр бурулганды. Түндүк түштүк жолунда курулуп жаткан туннелдин узундугу 3815 метр болот. Ар бир 300 метр аралык сайын кошумча өткөлдөр коюлат. Андан тышкары туннелде өзгөчө кырдаалдар дагы эске алынып, кошумча жанаша жайгашкан туннель курулуп, ичинде жол кырсыктары же башка кырдаалдар болгон мезгилде жардам көрсөтүү үчүн колдонулат. Андан сырткары кыш мезгилинде ичиндеги суулар тоңуп калып, айдоочуларга түйшүк жаратпаш үчүн атайын жылытуучу жабдыктар орнотулмакчы. Сооронбай Жээнбеков альтернативдик жолдун курулушу Кыргызстандын соңку тарыхындагы ири инфраструктуралык долбоор деди. Мындан улам автожолдун сапатына өзгөчө маани берүү зарыл. Ички муну батынган эмес сайбызда. Ооба, мына эрди кылды. Бамдан эле ушундай курган да. Жол мына бүтүп атат Кудай каласа. Түндүк-түштүк альтернативдик жолду салуу ири долбоору менен бирге Кыргызстанда бир катар эл аралык маанидеги чоң жолдор да оңдолуп жатат. Ош Эркеш Там, Көкташ Аксай Тандык, Ош Баткен Исвана, Түп Кеген, Тарас Талас Суусамыр, Тамчы Корумду, Бишкек Нарын Торугар жолу реабилитация болду жана Бишкек Каравалта жолун куруу жумуштары башталды. Бишкек шаарынын ичинде да жол салуу жумуштары кызуу жүрүп жатат. Атайын долбоорго ылайык Борбордун 95 чакырымдык 49 көчөсү оңдолот. Бул жумуштардын катарында Бишкектеги жаңы конуштардын көчөлөрү да жаңыртылып жатат. Нургүл Жумабекова, Алишер Аскарбеков, Эсен Турабыкеев, Коомдук 1-чи канал, Жума Кайрык. Узап бараткан аптада өзгөчө кырдаалдар министрлигинин кызматкерлери жаңы турак жайлуу болушту. Аларга 3 көп кабаттуу үй курулуп, ондогон батирлердин ачкычтары тапшырылды. Айтмакчы, туракчай тапшыруу аземдери акыркы убакта өтө көрүнүктүү жаңылыктардан деле болбой калды. Анткени мамлекет тарабынан милиция кызматкерлерине, чекисттерге, куткаруучуларга үй куруп берүү бир калыпка салынган иш болуп калды. Бирок азыркы учурда бир гана күч түзүмүнүн кызматкерлери эмес, дарыгерлер, мугалимдер баштаган бир катар социалдык кызматкерлер туракчайга муктаж болуп турган чагы. Кезек күткөндөр көп жана көп жыл болду. Мамлекет учурда алардын да көйгөйүн чечүүнүн үстүндө. Белгилей кетүүчү жагдай буга чейин мамлекеттик кызматкерлерге бир да батирдин ачкычы тапшырылбаган учурлар болгон. Ошол эле күч кызматкерлерине дагы. Андыктан өлкө жетекчилигинин туракчай менен камсыз кылуу багытын кийинки президент да улантып, колдоого ала турган болсо, балким дарыгер, мугалимдер да жакын арада жаңы конуштуу болуп калышаар. Туракчайлуу болуп калсак деп кезекке турган бул кызматкерлер мындай кубанычтуу күндү жылдап күтүшкөн. Мамлекет алардын тилегин орундатты. Куткаруучулардын кубанычына ортоктош болгон президент Алмазбек Атамбаев үйдүн курулушунун сапатына кызыкты.
Өрткө каршы кызматта 21 жылдан бери иштеген Жаркын Коробаева үчүн кубанычтуу күн. Батирден батир которуу менен күн кечирген үй бүлө эми өз турак жайына ээ болуп отурат. Кезекте 10 жылдан бери турганбыз. Бүгүнкү күн өтө кубанычтуу күн мен үчүн, менин балдарым үчүн, ата-энем үчүн, менин бир туугандарым үчүн. Канча жылдан бери күтүп. 4 балам бар, 2 уул, 2 кыз. Мына өзүңөр көрүп атасыңар, чоң саңыраган, бардыгы даяр, үйгө эле кирип келдик да. Ага чейин багы батирлерде жашадык. Турак жайлуу болгондордун катарында жаш үй бүлөлөр да бар. Маселен 2011 жылдан бери министрликтин түзүмүндө иштеп келген улук лейтенант Жанарбек Абазбековго бир бөлмөлүү батир тапшырылды. Бүгүнкү окуя мен үчүн жана менин үй бүлөм үчүн, анын ичинде ата-энем бар биздин туугандар үчүн жакшы жаңылыктын бири. Бул биз батирлүү болдук. Абдан кубанычтуу болуп атат барыбызга. Мамлекет дайыма ушинтип камкорлукка алып жардам көрсөтүп турган, биз үчүн кызмат үстүндөгү дагы да алдыга жылууга көмөк көрсөттү деп ойлойм. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин адистерине кесиптик майрамынын алдында батир берип кубандыруу салтка айланып калды. Мамлекет өзгөчө кырдаалда иш алып барган адистердин эмгегин жогору баалайт. Мурдагы жылдарда аймактарда үйлөр тапшырылган. Ал эми Бишкектеги кызматкерлерге алгач ирет курулду. Бул үйдүн башталышы 2016 жылы июль айында башталган. Июль айында. Мына бүгүн июль айы астында тура ошондо 1 жыл убакыттын ичинде бул үйдү бүтүрдүк. Үйдүн курулушу 162 батир, 162 батир. Анын ичинен 3 комнатный 36 батир, 2 комнатный 54 батир, 1 комнатный 72 батир. Бул үй багы 105-чи сериядан улутчундай планировкада болуп салынып атат. Аудан батирлердин комнаталары да чоң, бардыгы мындай азыркы жакшы мындай строй материалдары менен курулду десем мен жаңылышпайм да. Адистерди айлык менен гана камсыздап башка шарт түзүп бербеген учур артта калды. Соңку жылдарда үлгүлүү, мамлекетке ак кызмат өтөгөн бир катар мекемелердин өкүлдөрү турак жайлуу болушту. Маселен, 2014 жылы сентябрда Бишкекте 108 аскер кызматкери үйлүү болушкан. Жыл айланып УКМКнын өкүлдөрү үчүн көп кабаттуу турак үй пайдаланууга берилген. 2016 жылдын январь айында да чекисттер батирге ээ болушту. Былтыр августта чек арачылар, октябрда болсо 200'дөн ашуун милиция кызматкерлери жаңы салынган үйлөрүнө көчүп киришти. Ал эми быйыл апрель айында Бишкек гарнизонунда келишимдик негизде эмгек өтөгөн 27 аскер кызматкери үйлүү болушкан. Май айында УКМКга 4-чү ирет батирлер берилди. Ким өлөт эле майрам сайын жылыга адат болот. Жаңы үйлөрдү салып бермей, кызматкерлерге качкычтарын бермей деп. Мына жалаң гана өзгөчө кырдаал министрлигинин кызматкерлери эмес, билесиздер, бир топ министрликтерге ушундай кызматкерлерине 20-30 жылдан бери үй жок жүргөндөргө ачкычтарды тапшырып атабыз. Бул чын эле акыркы 3 жылдын ичинде өнөкөт болуп калды. Албетте, Кудайга рахмат, биздин карапайым кыргыз элине рахмат. Бардыгына чыдаган, сабырдуулук кылган, ишенип президенттин колдоп берген сиздерге рахмат. Өзгөчө кырдаал көбөйгөн сайын бул адистердин ишинин мааниси жогорулоодо. Бирок жаратылыш кырсыктары менен күрөшүүдө башка багыттагы иштер да талап кылынат. Турак жайлар зыянга учураган шартта аларды калыбына келтирүүгө баарынан үй кожоюндары өздөрү кызыктар болушу керек. Андыктан мамлекет башчысы салтанаттуу аземде куткаруучуларды куттуктоо менен гана чектелбестен, жарандардын камсыздандыруу өнөктүгүнө кайдыгер карап жатканына да токтолду. Таң калам да мына 2 жылдан бери камсыздандыруу деген мыйзам кабыл алган. 2 жыл мурун. Орусча айтканда страхование жыли. Ай сайын 50 сом төлөш керек да, 50 сом болгон. 50 сом төлөсөң ай сайын. Бир бала болуп кетсе, көчкү болобу, башка бир бала болобу, 500,000, 1,000,000 сом аласың, шак үйүңдү салып аласың. 50 сом. Бир пачка сигареттен бир бөтөлкө арактан азыраак акча да. Арак менен сигаретке кыргыз дайыма табат. Эми өзүнүн келечегин ойлобойт да, Кудай сактат деп коет. Кудай сактанганды сактайт. Мухаммед пайгамбарыбыздын сөзү бар, билесиңер. Кудайга ишенгин, бирок төөнү байлап жүр деген. Кудайга ишениш керек, бирок 50 сом төлөп кой да. Мамлекетке кызмат кылгандарды турак жай менен камсыз кылуу Атамбаев президенттик кызматка киришкенден бери өзгөчө колго алынган.
Бул иштер дагы уланаар уланбасы кийинки мамлекет башчынын ишмердүүлүгүнө көз каранды. Себеби саналуу айлардан кийин шайлоо болот. Атамбаевдин соңку аткара турган маанилүү иши аны таза өткөрүү. Мамлекет башчы өнөктүк учурунда чагымчылардан сак болууга жана элди адилеттүү тандоого чакырды. Шайлоо убагында бирөө келгенде билесиңер, биздин саясатчылардын бир тобу бар. Айдаганы беш эчки ышкырыгы таш чарат. Ошо ышкырыгы менен таш чарып атканда эстегиле, сен эмне кылдыңлар? Кыргызстанга кара түн келип атканда, мисалы 2009 жылы кимдин жанында жүрдүңөр? Калп эле мисалы азыр кыйкырасың мен тияктан бияктанмын деп. Сен ошо күнү 2009 жылы кимдин жанында жүргөнсүң? Ошондо туура чечим кыласыңар, урматтуу мекендештер. Менин максатым таптаза шайлоо өткөрүп беребиз. Мамлекет кызматкерлерге жаңы конушту даярдап гана тим болбостон, алардын балдарын да унуткан жок. Президент балдар аянтчасын куруу үчүн 300 000 сом берүүнү тастыктаган сертификат ала келген. Мамлекеттик кызматкерлер үчүн дагы бир топ үйлөр курулууда жана куруу пландалып жатат. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги да Бишкек менен Ош шаарларында көп кабаттуу турак үйлөрдү салуу боюнча долбоор даярдаган. Президент ага каражат бөлүп берүүгө убада берди. Демек келерки жылы ушул учурда мындай салтанат эки жерде болушу мүмкүн. Калыгул Асанбаев, Бактурсун Дүйшөнбеков, Алмаз Нурманбетов, Коомдук биринчи канал, Жума Кайрык. Социологдордун айтымында адамдар көп учурда тилине жана дини жалпылыгына карап биригишет. Эгер бул байланыштар болбосо, анда биригүүнүн да мааниси жоголуп, кыйынчылыктар орун алары шексиз. Азыркы учурда дүйнөнүн булуң бурчтарында мамлекеттер ортосунда биригүү же бирдиктүү альянс куруу процесстери активдүү уланып келет. Бул албетте биринчи кезекте экономиканы көтөрүү максатын көздөйт. Буга катар элдердин илгерки маданий, тарыхый байланыштарын изилдеп калыбына келтирүү да негизги багыттардын бирине айланды. Бул арада Кыргызстанда маданий, тарыхый, тили жана дини жагынан чоң бир байланыш түзүүгө ниеттенип жатат. Буга айтылуу Алтай цивилизациясы негиз болуп бермекчи. Алтай тилин тутунган тууган элдердин бүлөлөрү учурда жалпы Евразия аймагында жашашат. Андыктан кыргыз менен татар, башкыр, туубалыктар бири-бирине окшоп турганына көптөрү таң калышат. Ошол эле учурда алар бир тилде, котормочусуз бири-бирин түшүнүүгө жөндөмдүү. Алтай цивилизациясы тууралуу кененирээк Бурулай Бусурманкулов айтып берет. Алтай цивилизациясы тарых илимдериндеги актуалдуу проблемалардын бири. Орусиялык чыгыштаануучу Василий Радлов Алтай үй-бүлөлөрүнүн тилин, элдеринин маданиятын окшоштугун изилдеген. Окумуштуунун пикиринде Алтай цивилизациясы Афанасьев, Андронов, Алкунов жана Карасук маданияттарынан башталган. Байыркы убактарда Евразия мекендигинде бир тилде сүйлөп, тиричилиги окшош уруулар жашаган. Кийинчерээк алгачкы мамлекетти түзүү жараяны башталган. Алтай деген өзү негизинен 3 бөлүктөн турат. Тоолу Алтай бул Россия Федерациясындагы азыркы эмесинен географиялык түзүшүнүк, кийинкиси болсо бул Монголиядагы Монгол Алтай тоосу деп аталат. Дагы 3-чү бөлүгү болсо Гоби Алтай тоосу деп. Ошо аймакта биринчи жолу ошондой политогенез процесси жүргөн. Политогенез процессинин негизинде ал жерде адегенде хун сыяктуу мамлекеттер, андан кийинки түрк каганаты, уйгур каганаты, кыргыз каганаты сыяктуу сакралдык географиялык аймак деп эсептелинет. Бул Монгол Алтай тоосу менен Кангай тоосунун территориясында, Манас эпосунда да бул аталып кеткен территория ошо кыргыздардын жана күчтүү улуу державалык деңгээлге көтөрүлгөн. Кыргыздардын биринчи мамлекети Саян Алтай тагыраагы Минусин өрөөндө пайда болот. Кыргыздардын өзүнүн чарбасы болуп, темирди иштетип, курал жарак, ок дарыларды жасап, бүтүндөй Алтай мекендигине таасири күчтүү болгон. Жазуу булактарында 8-чи кылымдын башында кыргыз дипломаттарынын активдүү иш аракеттери жазылып калган. Ошол убакта Энисейдеги кыргыздардын башчысы Барсбек Каган Кытай, Түргеш жана Тибет мамлекеттери менен түрк коалициясына каршы биримдик түзүүгө аракет жасайт. Себеби ал маалда түрк каганаты өз алдынча кыргыз мамлекетинин бүтүндүгүнө коркунуч келтирип турган. Байыркы кыргыз каганатынын орунда Орхон Энисей жазуусу пайда болгон дагы ошол цивилизацияга кирген элдердин баарысынын ортак жазуусу болгон. Ташка, аскага, башка предметтерге, заттарга жазып калтырышкан, алар окулуп, тиги изилденип, биздин ортак маданиятыбыздын була катары эсептелип жүрөт.
20-июлдан 22-июлга чейин Бишкекте, андан соң Ысык көлдө Алтай цивилизациясы жана Алтай тектеш элдери эл аралык форум өтөт. Ага даярдыктарды өтүп бараткан жумада президент Алмазбек Атамбаев кеңешчиси Мира Карабаева менен талкуулады. Алтай элдерин чогулткан форумду өткөрүү идеясы мамлекет башчысына тиешелүү. Алдыдагы иш-чараны уюштурууда Билим берүү жана Илим министрлиги, Кыргызстандын мурас, тарыхый жана маданий фондусу биргеликте аракет көрүүдө. Бийик деңгээлде өтүүчү иш-чарага Европа, Америка, Япония, Корея, Кытай, Орусия жана башка КМШ мамлекеттеринен көрүнүктүү тарыхчы, окумуштуулар, археологтор, лингвисттер катышат. Самая большая многочисленная делегация у нас из российской. Эң чоң делегация 23 окумуштуусу менен Орусиядан келет. Ал окумуштуулар борбордук жогорку окуу жайларынын илимпоздору. Ошондой эле Венгрия, Германия, Монголия, Кытайдан окумуштуулар келишет. Бүгүнкү күндө форумга катыша турган чет элдик илимпоздордун 42 келе турганын тастыкташты. Стран достаточно широкий. Форум Евразиянын кеңири мекендиктерин байырлаган элдердин жалпы Алтай тилдеринин этногенетикалык жана тарыхый маданий байланыштарынын негизинде гуманитардык байланыштарын бекемдөөгө багытталган илимий изилдөөлөрдүн, билим жана маданий долбоорлордун жыйынтыктарын талкуулоо аянтчасы болот. Форумдун максаты байыркы Алтай цивилизациясын, маданиятын, тилин изилдеген мамлекеттер жана коомдук уюмдарга жаңы дем берүү. Бүгүнкү күндө бул элдер Европада, Монголияда, Японияда, Кореяда жашашат. Конференцияга кызыккандар абдан көп. Биздин милдетибиз этнография маселелерин изилдеген окумуштууларга жаңы тема киргизип, көпүрө болуп берүү. Алтай цивилизациясы форумунун демилгечиси президент Алмазбек Атамбаев окумуштуулардын катышуусундагы форум тууралуу 21-июнда Кремльде орус президенти Владимир Путин менен талкуулап, иш-чарага орусиялык илимий кызматкерлерди жана эксперттерди күтө турганын айтып, байыркы көп кылымдык тарыхыбыз бар, келечегибиз дагы бирге болот деп ишенем деген. Алтай элдеринин экономикалык жана маданий жакындыгын сактап калуу керектигин президент Атамбаев Башкыртстандын жетекчиси Хамитов менен жолукканда да белгилеген. Миңдеген жылдык жалпы тарых бизди байланыштырып турат. Бүгүнкү күндө мамлекеттер аралык байланыштарыбыз бекемделиши зарыл деген Алмазбек Атамбаев. Алтай тил үй бүлөсүнө кирген элдер бүгүнкү күндө бери дегенде эле бир 20-30 деп саналат. Ошолор мына мисалы үчүн Кореядагы, Монголдордагы, Япондордагы булар ошо Алтай тилдүү үй бүлөсүнө кирген элдер деп эсептелет. Ошон үчүн биз алардын баардыгын мына жалпылап туруп эле Алтай тектеш элдер деп атабыз. Биз ошолордун мына тарыхта бир экенибизди, анан кайсы бир мезгилде биз өзүнчө бөлөк-бөлөк болуп жашап жатканыбызды, анан азыр кайрадан биригип ошол өткөн тарыхыбызды биргеликте изилдешибиз керек. Келечекте бирге ушундай бир тарыхыбызды жазышыбыз керек. Тилдик жакындыктарыбызды көргөзүшүбүз керек. Алтай көптөгөн улуттардын, анын ичинде түрк тилдүү элдердин байыркы мекени, бешиги болгон. Совет маалында окумуштуулар америкалык индеецтердин да мекени Алтай экенин айтышкан. Саян Алтай аймагында кыргыз аттары азырда сакталып турат. Бүгүнкү күнгө чейин Алтай элдеринде мындай адам менен таанышканда биринчи суроо бар. Сен кайсы Алтайдан болосуң дейт. Ушул кайсы Алтайдан болосуң дегенге бүт баары ичине кирет да. Мисалы үчүн жети атаңа чейин ата бабаларыңды билесиңби? Кайсы жакта төрөлгөнүңдү билесиңби? Кайсы Алтайдан болосуң дегени бул болсо ата мекенин кайсы дегени. Ал эми Алтайды окумуштуулар кайнап аткан казан менен салыштырат. Алтай цивилизациясы идеясынын негизинде маданий кызматташтыктын келечеги чоң экенин тарыхчылар белгилешет. Кыргызстан бул маселени эл аралык деңгээлде көтөргөн биринчи мамлекет болууда. Илимий аракет көрүү батыш, ислам, Кытай, православдык жана башка цивилизациялардын өнүгүү жолун өзүнө камтыйт. Алардын ар бири элдерди этникалык, диний, мамлекеттик түзүлүшү жана дүйнө тааныму боюнча жакындатат. Алтай тилиндеги үй бүлөсү жаратылышка камкор мамиле жасаган, башка улуттар менен тынчтыкта жанаша жашап, кадыр баркын, көз карансыздыгын сактоого аракет кылган сапаттары менен мүнөздөлөт. Бурулай Сурманкулова, Аскар Улан уулу, Коомдук биринчи канал, Жума Кайрык. Азыр болсо узап бараткан аптада орун алган маанилүү окуялардын топтому менен таанышып алыңыздар. Апта хроникасы Ак тилек Гүлжигит кызынын материалында. 26-июнь дүйшөмбү. Өзгөн районунун Жалпакташ, Зергер айыл аймактарынан өкмөт тарабынан долбоорлонгон 226 гектар жер аянтына электр мамычалары тартылып, кубаттуу трансформаторлор орнотула баштады.
Birinci Muğalim tasmasındağı Düşöndün, Akmördögü Bolottun obrazın jaratkan aktör, Kırgız el artisti Bolot Beşinaliyev'tin 80 yıldığı aktördün geçim ekeni Gemin rayonunda belgilendi. Кыргызстандык Елизавета Рогожникова Орусиянын Обнинск шаарында суда сүзүү боюнча өткөн Arena Water Instinct эл аралык балдар турнирінде 3 медаль утуп алды. 27 июнь шейшембе. Президент Алмазбек Атамбаев Ысык көлдүн экологиясын таза сактоо жана эс алуучулардын коопсуздугун камсыздоо максатында көл жээгиндеги пляждарга автоунаа менен кирүүгө, мал жайууга тыюу салган мыйзамга кол койду. Бул күндөн баштап өлкөдө ажы сапарына чыга турган зыяратчыларды менингит жана сасык тумоого каршы эмдөө башталды. Эмдөөдөн өтпөгөндөргө жолдомо берилбейт. Бишкекте 3,5 тоннага жакын баңги зат жок кылынды. 28 июнь шаршембе. Президент Алмазбек Атамбаев Бишкекке расмий иш сапары менен келген Орусиянын мамлекеттик думасынын төрагасы Вячеслав Володин менен жолугушту. Мамлекет башчысы Кыргызстан менен Орусиянын ортосундагы мамилелер жылдан жылга бекемдей тургандыгына ишенгенин билдирди. Юстиция министрлигинин түзүлгөндүгүнүн 90 жылдыгы Токтогул Сатылганов атындагы улуттук филармонияда белгиленди. Буга карата ишинде артыкчылык көрсөткөн алдыңкы кызматкерлер мекемелик сыйлыктар менен сыйланышты. Атбашы районунда Кыргыз Шырдагы эл аралык 7-чи фестиваль аяктады. Мында уздар менен кол өнөрчүлөрдүн эмгектери даңазаланды. Сугат иштери үчүн чоң Чүй каналына берилген суунун деңгээли көтөрүлүп, бир нече турак жайды суу каптады. 29 июнь бейшембе. Президент Алмазбек Атамбаев Дастан Трансулуттук корпорациясы ачык акционердик коомунда болду. Мамлекет башчы өндүрүш процессин модернизациялоо максатында кредиттик каражаттар жагынан көмөктөшүү боюнча тапшырма берди. Президент Алмазбек Атамбаев Кыргызстандын Баткен, Жалава жана Ош облустарынын айрым калктуу конуштарын айыл категориясына киргизүү жөнүндөгү мыйзамга кол койду. Бул күнү президенттикке талапкерлердин саны 10го жетти. 30 июнь жума. Президент Алмазбек Атамбаев өзгөчө кырдаалдар министрлигинин кызматкерлерине батирлерди тапшырды. 162 адис турак жайлуу болду. Парламент жайкы эс алууга чыкты. 30 июнда төрага Чыныбай Турсунбеков жогорку кеңеште бир жылда жасалган иштер, кабыл алынган мыйзамдар тууралуу журналисттерге отчет берди. Ош Ысык Көл Ош авиа каттамы ачылды. Алгачкы жолу Ысык Көл эл аралык аэропорту Оштон келген 94 жүргүнчүнү кабыл алды. 1 июль ишембе. Президент Алмазбек Атамбаев эсептөө палатасынын төрагасы Улукбек Мариповту кабыл алды. Жолугушуунун жүрүшүндө мамлекет башчысына республикалык бюджеттин каражаттарынын натыйжалуу пайдаланышын көзөмөлдөө боюнча жүргүзүлүп жаткан иштер тууралуу маалымат берилди. 2 июль жекшембе. Борбордук шайлоо комиссиясына президенттикке атсалышуу ниетин билдирип, арыз бергендердин саны 11 болду. Бул жума кайрыктын кезектеги чыгарылышы болду. Мен сиздер менен келерки жекшембиге чейин коштошом. Саламатта болуңуздар.